Анынар бир режиссердук эмгеги ошол учурдун орчундуу көйгөйлөрүн чагылдырган сейрек кездешүүчү тереңдикти жана чындыкты, аруулук менен тазалыкты ай берди камтыган. Ал мен ар дайым өз элимдин жашоосун кандай болсо ошол бойдон көрсөтүүгө аракет кылдым деп айтканы бар. Саламатсыздарбы? Бүгүн биз Залкар кинорежиссер, кинодраматург СССРдин эл артисти Болот Шамшиевди эскеребиз. 12 январда чыгаан кинорежиссер 80 жашка чыкмак. Мындан туура 50 жыл мурда кино дүйнөсүнө аралашып, Шамшиев менен таанышкан Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, таланттуу кинорежиссер Замир Эралиев студиябыздын бүгүнкү мейманы. Замир агай, саламатсызбы? Саламатсыңбы. Студияга кош келиңиз. Рахмат. Залкар талантты эстеп отурабыз. Өкүнүчтүүсү бүгүн ал арабызда жок, бирок анын зор эмгектери, кыргыз кереметин ааламга тааныткан мыкты шедеврлери мына бүгүн арабызда жашап келатат. Сиз 1971 жылы, мына жогоруда айткандай, мындан туура 50 жыл мурда Дзержинский бульварындагы Болот Шамшиевдин үйүндө аны менен алгач бет келип таанышкандан тарта кино дүйнөсүнө аралашыпсыз. Ошол Болот Шамшиев менен таанышкан алгачкы учурду эске салсаңыз. Бул 71-чи жыл эмес, 70-чи жылы. Мен ошондо бизде эки ВГИК, МГИК деген эки институт бар. Бири институт культуры, бири институт кинематографии. Мен ошо МГИКте окуп аткам, анан Тайкеме, Бобек Тайкем Ибраевка айттым. Ушул институт мага жакпай атат. Мен бирден театральный режиссер боло алат экем. Бирок мен киного кызыгам дегенден как раз ошол фильмде мен жеңем Гүлсүн Мамашева ырчынын Өзүңдү деген ырдырды айтко. Ошол ырды ырдаш үчүн издеп жүрөм деген ырды ырдаш үчүн Болот Шамшиев аны ошол фильмге чакырып калыптыр да. Анан Тайкем айтып калды, мейли мен сени Болот Шамшиев менен тааныштырам деп үйүнө барып 70-чи жылы бул Эркиндик бульварында, анда Дзержинский бульвар эле, анан үйүнө барып, анан мен азыр да эсимде да ошо биринчи жолу көргөнүм, аны менен отурганым, ал менден 10 жаш улуу. Мен 19 болсом, ал 29. Ошо 29 жашында 3-чү фильмди тартып атат. Биринчи эки документалдуу фильм «Чабан» Манасчы, 3-чүсү чоң фильми «Караш-караш окуясы» и бул Ысык Көлдүн кызгалдактары. Мени Тайкем айтты, ошо Болот Шамшиев ошо азыр Москвада окуйт, театральный режиссер болбойм деп атат, кинорежиссер болом деп атат. Ушул сен ушуну алсаң, ушул сага жардам бере алат. Бул Москвада бир жыл жүрдү, көп нерсени түшүнөт дегенден Болот мени ушул сын көз менен карап, анан мейли менде помощник режиссера деген вакантный бир орун бар, мен сени ошол жерге алайын деди. Анан бир жумадан кийин эле биз көлгө кеттик. Ошол кезде Ысык Көлдүн кызгалдактары тартылып атты. Ошол Жуйку деген жерде биз ошол жерде жарым жылдай жашадык. Мен Сүймөнкул Байке, Арсан Ирсалиев ошол фильмде тартылган эки залкар атагы чыккан Арстан кийин-кийин алдагы кыргыз эл артисти болду. Сүймөнкул Байке СССР эл артисти болду. Ошолор менен бир комнатада жарым жылдай жашадым да. Анан аларды көрүп, алардын ойногонун ошол фильмде, Болот Шамшиев алар менен иштегенин, ошол жерде Айтургандын биринчи ролу, анда ал 14-15 жаштагы кыз, эчтекени түшүнбөгөн, билбеген. Бүгүн биз 5-чи каналда ошол жөнүндө айтып бердик. Ал дагы, мен дагы, ал дагы кыргызча сүйлөгөн кыз болчу, орусча билбеген, сценарий орусча. Ар бир үчүн которулчу экен. Которулуп Темир Дүшүкеев ар бир сөзүн которуп берип, ошону ал ойноп албай. Бирок Болот Төлөнүштүн бир өзгөчөлүгү, аны актёрлордун баары айтат. Бул жана айтып атпайбы, Эмиль Борончиев табуретканы дагы ойнота алат эле деп. Табуретка деген эмне? Бул
hiçbir kıymıldamaz. Cansızdı. Cansız nerseni. İt bolobu, mışık bolobu, kişi bolobu. Hiç kaçan kinoda tartılmagan Süleyman Kulbayke'ni. Süleyman Kulbayke ağa çeyin Jora degen film tuşkan degen bir yazıcı yazgan anan ошол фильмге проба кылган Ленинградтан. Бирок Сүймөн Кулбайке ошо жерге катып калып, сүйлөй албай, жыла албай, атка мингени жакшы болгону менен ойно албай, өзүнүн сөзүн да айта албай, таптакыр мындай зажим деп коёт да, катып калат да киши. А бирок Болот Шамшиевтин какой-то бир өзүнчө бир эч кимде мен ойлойм, эч кимде болбогон талант болгонго деп ойлойм да. Мен азыр ойлоймун Болот Шамшиев мен ушу жерге келе атып ойлондум да эмнегедир ушу биздин режиссерлор көйлө режиссер бар да атактуулар чоң режиссерлор бар бирок ошолордун арасынан айырмасы чоңу эмнеде билиминде деп ойлойм да интеллектуалдык деңгээлинде казынасында мен ойлойм Gelecekte bunda rejissör başka jaralbayt ko dep oylaym da. Sebebi bul adabiyatty bilgeni. И özü dagı bir günü maga maqtanıp kaldı. Men maqtangandai sezemin. Men emi Aytmatovtun dengeline jaqınap kaldım dedi da. А мен таң калдым ошол сөзүнө. Aytmatov emi dünyanın bары tanıgan jazuuchu turabı al Dünyanın barı sıylayıp bilet. Bırak şu Şamşiyev 30 yıl kino tartpay jürüp, anan özün oşol jazu da tavıp, senari jazu atıp, anan oşon aytıvatpay. Men Aytmatovtun dengeline jakındap kaldım. Roza Törökulovna Aytmatova dagı, mına oşul 19-cu yıldın dekabr ayında Bolot Şamşiyev kaza bolgondo, Çıngız Aytmatovtun Aytmatov boluusuna, aalamga taanılışına Şamşiyevtin de koşkon salımı öte çoğun dep aytkanı Baya. Başkaça жагын айтыптыр да, э? Ооба, себеби дегенде Айтматовду бир гана эгер де кинолор тартылбай калса, чыгармалар менен гана окуп, көпчүлүккө мындай кино аркылуу жетпей калмак деп. Сиз кандай ойлойсуз? Ушул биз көп шедеврлерди, мыкты кинолорду Шамшиевтин карыйги аркылуу, жүрөгү аркылуу көрүп аттык. Ал кандай көрүп, кандай сезип, сиз айткандай кандай бийик интеллектуалдык деңгээли менен жеткирсе, көрөрман ошондой кабыл алып жатты. Ушундай шедеврлердин жаралышына Болот Шамшиевти бир гана билим деңгээлинен тышкары дагы кандай мындай бир эч ким билбеген уникум таланттары себеп болду деп ойлойсуз? Дагы өзгөчөлүктөрү эмнеде эле? Ну, мен ойлойм, сен аябай кызыктуу суроону берип атасың мага. Роза эже азыр эле биздин кино үйүбүздө сүйлөдү, анан Роза эже да ушуну айтты да, 61-жылы Чыңгыз Төрөкулович үйгө келип айтты дейт бизге. Мени Турдак Унусубалиевич чакырып, сен ошо кинонун жанагы уюмунун башчысы болбойсуңбу деп сунуш кылды. Анан мен макул болуп, эми мен киночулар менен иштейм деп. А ошол мурун көнчө башка улуттагы режиссерлор көп келчү да бизге. Москвадан, Ленинграддан, анан ошолор тартчу да кыргыздын киносун. Бирок биздин кыргыз жигиттерибиз Шамшиев, Убукеев, Төлөмшөкеев бүтүп келгенден кийин Гена Базаров, Геннадий Базаров келгенден кийин таптакыр кыргыздын киносу башкача болуп калды да, улуттук бир жыт пайда болуп калды. Улуттук сезим, улуттук сюжет, улуттук конфликт. Анан мына азыр деле илгери 1-2 кино тартылса кыргыз фильмде азыр жок эле дегенде бир 100-дөй кино тартылып атат. Бирок салыштырса бүгүнкү кино менен тиги кинолордун салмактары таптакыр башкача да. Себеби тиги кинонун бир ойлору, максаттары, актёрлордун ойногону таптакыр башка болчу. Интеллектуалдык бир какой-то деңгээль таптакыр башка эле, а бүгүнкү режиссерлордун билими, алардын койгон максаттары башкача и алардын киносун бир жолу көргөндөн кийин экинчи жолу кээде көргүң деле келбей калат, кызыктуу да болбой калды да. А мен ойлойм, мунун баары ошол
кинону жакшы билбейт да. Мыкты жигиттер өзү бар, мыкты актёрлор өзү бар. Бүгүн дагы аракети дагы жакшы. Бирок кинонун жакчасы аз болгондуктан, ошого байланыштуу убактысы да аз болгондуктан, булардын максаттары, булардын койгон максаттары ишке ашпай атат го деп ойлоп атам. Болот Шамшиев жана башка режиссерлор ошол кезде жогорку билим болгонуна карабастан, убакыт болсо Москвага барып кинокритика деп коет экен, киносынчылыкка, андан ары тажрыйбаны дагы топтоого үйрөнүп турушчу экен да. Мындай билимди улам жаңылапчы. Балким азыр ал нерсе болбойт экен. Андай эмес го дейм, кеп андай эмес. Мурун врачтар деле башкача, биз эми бир какой-то бир аламда да, советтик аламда жашаганбыз да, ал алам эми бири-бирибизге жакында. Сен кыргыз болуп мисалы Москвага барсаң же Ленинградка барсаң же Якутияга барсаң, башка Грузияга барсаң, сен дагы советтик киши катары сени сыйлап, тозуп, сага көңүл бурчу да. Анан мен бир кайгырганым бүгүн Болот Төлөнович ушул 30 жылга жакын совет доорунда иштептир да, и 30 жылга жакын эгемендүүлүк заманында жашап калды да. Анда бир 10го жакын кино тартса, 2 документалдуу и көркөм 10го жакын фильмди тартса, а эгемендүүлүк кезибизде таптакыр бир да фильм тартпаганына мен өтө капамын. И мен ойлойм, биздин бийликке келгендер, Шамшиев дагы ушул жөнүндө көп айтчу да, мына Акаев да келди. Бирок Акаевдин кезинде депутат болду, жана спорт комитеттин башчысы болду, анан жанагы элчиликке дагы иштеди, консул болуп. Ага убакыт кетти, мейли бир 10 жылдай кетти убактысы. Бирок 20 жыл бир дагы кино тарткан жок да. Анан мен ошого таң каламын. Андан кийин Акаевдан кийин Бакиев келди. Ага дагы кеңешчи болуп 1-2 жылдай иштеди. Бирок ошондо дагы бир дагы кино тартылбай калды. Андан кийин Атамбаев келди. Мына мен өзүм бул жөнүндө көп эле айтып атам. Атамбаев менен сүйлөшүп Алмаз, аны менен биз студент кезде бир окуп калып, бир комнатада жашап калган үчүн Алмаз менен дагы мындай мамилебиз жакшы болчу да. Мен Алмазга айттым, ушул Шамшиевке бир жолукпайсыңбы? Ай, ушул киши салкар киши. Бул эми бир өкүнүч болуп атат, бул арман болуп атат, бул киши кыйналып атат. Жашоодо дагы бир материальный бир проблемалары болуп атат. Сен ага бир көңүл буруп, сен аны тозуп, аны менен сүйлөшүп, ага бир какой-то бир акча берип, анын ойлоруна бир көмөктөш болуп бербейсиң дегенде макул болгон. Мейли деп өзүнүн жардамчысын чакырып жазып койчу, мен ушул Шамшиев менен жолугам деп. Бирок ошол жолугушу болбой калды да. Мен таң калам, мына 3 президент келди, андан кийин Жээнбеков келди, Жээнбековго жолукту, премьерлердин баарына жолуп чыкты. Менин оюмча баары эле сизди колдойбуз, биз сизди сыйлайбыз, сиз биздин кереметибиз деп атты. А бирок бири дагы бир акча бөлгөн жок да. Мен чын айтканда ушуга таң калбай деле калдым. А мен ойлойм да, могу өлкө деген, мамлекет деген эмнеге кереги бар? Эмне кереги бар? Киносу болбосо, мына азыр биз эскерип атабыз э, кеткен режиссерлорду, ырчыларды, художниктерди, аларды мактап атабыз. Мактаганда эмне пайда? Аларга биз көңүл бура албасак, алар ушу арман менен кетип калса, үй менен кетип калса. И мен үчүн ушу Шамшиевдин кеткени дагы, мен больницага барып калдым. Бир ушу дүйнөдөн кеткенине бир 3 күн калганда сүйлөшө алдыңызбы? Сүйлөшө алдым, сүйлөшө алдым. Анан ошондо дагы бир армандуу нерсени айтты да. Армандуу нерсени айтты. Мен аны бүгүн да айта албайм, мүмкүн эч качан айта албайм. Мен ушунчалык таң калдым ошондо ошол сөзүнөчү. И мындай кыйналып аткан кези да, сүйлөй албай аткан кези, анан мындай биз аны менен жолукканда сөзсүз 4 саат, 5 саат. Эми 4 сааттын 3 саатын ал сүйлөчү, жарым саатын, 1 саатын мен сүйлөчүмүн.
Hiç kimdi söyletçi emesdi. Bu kişi kaysı temanı albasan, barın bilgen kişiyle de. Emnen aytpasan, manastı aytsan, manastı aytıp beret. Psikologiyanı aytsan, psikologiyanı. Anan men oylayım da, mana biz manastçı deyiz. Manastı bilgen kişini manastçı deyiz. Turabı. А мен ойлойм, ошо кинону Шамшиевди бир дагы киши билбейт го деп ойлойм да. Азыр мен ойлойм да. Себеби бул мунун жашоосу ошо кино менен төрөлгөн го деп ойлойм. И кино кино менен кеткен. Бул 90-чы жылдары бизге эгемендүү келгенде бизнес менен алектенди да кишине. Бирок кино да кечирбейт. Кино кечирбейт. Мо гректердин мифологиясында муза бар да, муза байкап турат. А кевироге таланттуу, талантты берген кишиге, муза ал карап турат, кандай иштеп атат, эмне кылып атат ошо киши. Анан ошо киши туура эмес, мо чыгармачылыктан алысыраак кетип калса, муза кечирбейт да. Bu moza degen abdan kaprizna asoba da mundai çay etkanda. Anan men oylayım, oşul kişine biznes menen zanimatsa etkeni buğa ayavay çoğun toskolduk kıldığı dep oylayım da. Men aga soruğunu berdim. A siz emne üçün milyoner bolgon jok? Başınız bar, intellektualdık bilimiz biz jet albaybız sizge. A emne üçün biznesmen bolgon jok? A yerde dagı özünçö мындай алдаш керек турбайбы, калп сүйлөш керек турбайбы. А мен антылбайм деди да. Мен чындыкты жакшы көрөм. Анан башка ошо бизнесмендерди көргөндө анан какой-то бир конфликттер башталды да. Ортобузда дейт. Анан барып апама айттым дейт. Апа, ушундай болуп атат. Эмне кылсам? Мен байымбы же кыйын экен бул жолу кыйын экен десем Апасы айтып тур, жок, сага балам сага бул болбойт. Сен бизнестен кеткин. Мен сезип турам жүрөгүм менен. Сен мындан ары бизнеске бара берсең, сенин жолуң таптакыр жабылат деп. И мен апама разымын дейт да. И мен бизнестен кеттим. И бирок кеткени менен ушу кайра киного келгени менен көп нерсени жасады да. Мына биз көп айтабыз го, Манас миңди койгондо дагы таң калышты, ошо жерде да көрө албастык болду. Жанагы канча жерде 5000 киши жүрдү, бул жана чоң сахнада, ошо 5000 киши тияка чапкандар бир жок дегенде 10000 ат, бияка баскан бир 5000 киши. Туура ошолордун баарын жылдырыш оңой эмес да. Ары, бери, алар сценарий менен кетет. И жанагы кеткенде башталганда бир 20-30 мүнөттөн кийин эмнегедир музыкасы токтоп калды да. Сен элестет, бул эмне деген ЧП? Ар жерде Сулейман Демирел отурат, Гейдар Алиев, ал эмне деген өлкөлөрдүн президенттери, Туркменистандын президенти отурат. Анан ошолордун көзүнчө башка режиссер айтмак, мейли-мейли бир эптеп пул агыла, анан улап ошол плёнканы биз улантабыз деп койгула демек да. Мисалы мен ошонтпекмин. Мейли эми коркконуман. А эмне болот? Эртеңки күнү эмне болот деп. А бирок Шамшиев айтпады, жок. Башынан койгула. Барын башынан көрсөтөбүз деп. И президенттер бир үн чыккан жок. И башынан ошол оюнду башынан аягына чейин көрсөттү. Анан мен Шамшиевден сурадым, а эмне болуп калды? Эмне үчүн үзүлдү? Десем, көрө албастык деп койду да. Замир ага, баарыбыздын каалаганыбыз, ошол үмүт артканыбыз, ошол ааламга даңазаланган кыргыз керемети кайра жаралабы деп. Мындай ар биринин жан дүйнөсүндө оргуштап турган үмүт бар да. Мери Субакеев, Төлөмүш Океев, Болот Шамшиев сыяктуу мыкты киночулар, мыкты кинонун алыптары кайра жаралып, ошондой доор келээрине сиз мындай ишеним арта аласызбы? Сен өтө татаал суроону бердиң.
Расул, мен ойлойм мындай да. Сен кече ошо Сколь фондунун башчысы менен сүйлөшүп атканда мен карап отурдум. Сен ага бир жакшы суроо бердиң да, мага ошо суроого аябай жооп калды. Мына жаңы президент келди. Ошол биздин үмүттөрдү аткара алабы деген. Азыр дагы ошол эле суроону берип атасың башка жагынан. Биздин үмүттөрүбүз аткара алабы, аткарылса жакшы болот эле деген үмүт менен айтып атасың да. Мен дагы ошо үмүт менен жашайм. Садыр Жапаровдун келгени эми биз үчүн бул күтүлбөс нерсе болуп атат да. Эми 3 ай мурун ушундай болорун эч ким билген жок. Карабайсыңбы? Кече эле түрмөдө жаткан киши 3 айдан кийин президент болуп атат. Бирок эми үмүтсүз биз жашай албайбыз. Үмүт менде бар. Ошол киши мен мына 17 киши сүйлөдү. Ошол 17 кишинин баарын угуп чыктым. Бирок бири дагы маданият жөнүндө сүйлөгөн жок. Бири дагы. Кичине эле Мадумаров айтты, маданиятка көңүл буруш керек деп. Анан мен ошондо ойлодум да, булар маданият жөнүндө. Бирок Садыр Жапаров бир нерсени айтты. Биздин идеологиябыз, улуттук идеологиябыз кандай болот деген ага суроо берди да. Ал айтты, биз ушул улуттук идеологиябызды маданият менен көтөрөбүз деди да. Мага ошол сөзү жакты. Ошол сөзү чын болсо, чын эле маданиятка, киного Садыр Жапаров жан дили менен көңүл бурса, анда ошол үмүттөрдү биз дагы аткарылсын деп күтөбүз. Дагы бир кошумча суроо. Ушул Болот Шамшиевди эскерүү күнүнө карата биз үй бүлөсүнөн дагы маек алып, дээрлик акыркы бир жумадан бери ушул Шамшиев тууралуу үйдө дагы, жумушта дагы мен көп окуп, көп тасмаларын кайра көрүп чыгып, мындай даярданган аракет жасадым да. Кызыгы мени жандап жүргөн эле айрым тааныштарым, эми алар деле ооба деп моюн ийкеп моюн алат шаар, Шамшиевдин чыгармачылыгы менен көп жакындан тааныш эмес экен. Дагы бир суроо жаралат. Ким күнөөлүү? Эмнеге мындай? Бул азыркы интернет заманы болуп калды го. Мен ойлойм, мунун баарына көрө кат болуп атат го. Ар бир киши бүгүн туруп алып эле мен күнүмдү кандай өткөрөм, мен балдарымды кандай багамын, кайрда иштеймин деген суроолор адамдарды өзгөртүп салды да. Момундай жүрөктөгү байлык, ойдогу байлык, интеллектуалдык байлык күндөн күнгө аз болуп баратат. Менин сезимим боюнчачы, азыр Шамшиев гана эмес, Айтматовду билген кишилер аз. Бул дагы эми улуттук кинобузду билбесек, улуттук ырчыларыбызды билбесек, макал лакаптарды билбесек, жана сен айтып кетпедиң го, Айтматов менен Шамшиев бир болгон үчүн алар бири бирине көмөктөш болуп, анан өкөн аты дүйнөгө чыгып кетти деп атпайсыңбы? Абдан туура сөздү айттың, абдан туура деп ойлойм да. Мисалы ошол эле бизде чоң залкар жазуучубуз бар, Төлөгөн Касымбеков. Аны ким билет бүгүн? Ким эстей алат? Мына жакын арада анын дагы эскерүү күндөрү башталат. Бирок анын бир дагы бир чоң киносу жок да. А эмне үчүн? А киши Айтматовдой режиссерлор менен иштеген билген эмес да. А Айтматов, менин оюмча, анын көрөгөчтүгү ошондо болуп атат да. Ал ушу кинону башкарып, биздин кинорежиссерлорго, алар анда жаш кез эле да, 30-да. Айтматов мисалы бир 40-тарга жакын болсо, Шамшиев биринчи киносун тартканда болгону 26 жашында болчу. Белый пароходду ак кемени тартып атканда Шамшиев болгону 34 жашында болчу. 34 жашында СССР мамлекеттик сыйлыгын алып атпайбы ошол фильм үчүн? А эмне үчүн Айтматов Шамшиевге көңүл буруп атпайбы? Өзүнүн авторитетинин баарын, атын Шамшиевге арнап атпайбы? И ошол кайрылуусу
көңіл бұрғаны, аға, қандай, анындағы аты шығып атпай ошон менен. Мен өлем, азырдағы ошондой болса, ошо киного келгендердің бары режиссерлерге, жаш режиссерлерге көңіл бұрса, мен өлем, ертеңкі күн қырғыздың киносының күні дағы уланатқо деген үміт бар. Бұл ілгері үміт өшпөсін, азыркы өсүп келеаткан муунга дагы кайрылалы, биз өз маданиятыбызды, мына ушул маданияттын чыгаан залкар өкүлдөрүн жакындан билип, ким эле, ким болгон, кандай эмгек жаратканын билип жүрсөк, бул улут келечеги үчүн да өтө чоң байлык болот. Ишиңизге ийгилик каалайбыз, өзүңүз команда каалайбыз, сизде кинорежиссерлордун бар экенине биз дагы сыймыктанабыз. Бар болуңуз Самир агай. Рахмат, Расул. Урматтуу телекөрүүчү, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, таланттуу кинорежиссер Замир Эралиев менен СССРдин эл артисти, кыргыз кереметин ааламга тааныткан режиссерлордун бири Болот Төлөн уулу Шамшиевдин чыгармачылыгы, анын өмүрү тууралуу эскердик. Программаны мен Расул Багышбаев алып бардым. Саламатта калыңыз.